Kol menen çaңсап сүйлө бул итальянец тердин көнүмүш адаты. Кызыктуу 5 фактка кош келиңиздер. Бутту баскан баладан баштап, картаң чал кемпирге чейин жалаң ушинтип сүйлөшөт. Ал эми сиз Италияга келип, бу деген сөз туксаңыз, ал билбейм деген сөз. Üçüncü kızıktuu fakt bul italyanistler uçuraşkandı abdan jakşı görüşöt. Bular üyünön çıgып алып biri-biri менен деле чау деп таанылган кишисине деле чау-чау деле uçuraşa berişet. Ошондой эле булардын коштошмогу да газап. Biri-biri менен коштошуп алып эле кайра эле uçuraşıp сүйлөшө беришет. Төртүнчү кызыктуу факт. Булар uçuraşkanda balçak-balçak деп өбүшүшпөйт, жөн гана беттерин тигизип коюшат. Сыртынан караганда өбүшкөнгө окшош болгону менен, бирок өбүшпөйт. Бешинчи кызыктуу факт бул, итальянстер эч качан ысык чай ичпейт, жалаң гана столдун үстүндө суу болот. Ысык тамак менен жалаң гана суу ичет.